Кыргызстан менен Тажикстандын коргоо министрлери жолукту. Ошто 18 жаштагы жоокер өзүн өзү атып каза болду. 8000'den aşığın aydoğuçu UNA başkarı hukukundan ajıratıldı. Bugün Kırgızstan'ın korgo ministeri Baktıbek Bekpolotov çetektegen delegatsiya Tajikistan'dan Gulistan şaharına jumuşçu sapar menen bardı. Ведомствонун маалыматына караганда korgo ministeri Baktıbek Bekpolotov Tajikistan'da kesipteşi Şerali Mirzo menen joluşup, eki taraptuu askerdik kızmattaştıktın uçurdağı aktualduu maseleleri boyunca pikir almaştı. Бишкекте 8-9 декабр күндөрү президент Садыр Жапаров футзал боюнча кезектеги Мурас турниринин 4-чү оюнуна катышат. Бул тууралуу Кыргыз футбол союзунун маалымат кызматы билдирди. Газпром спорт комплекс менен спорт сарайында өтө турган иш-чарада 16 команда атсалышат. Алар группалык этаптан алкагында бир айлампа ойношот, андан соң чейрек финал, жарым финал жана финал өтөт. Турнирдин максаты дени сак жашоону, футзалды пропагандалоо жана коомчулуктун түрдүү сферасындагы өкүлдөрүн достук мамилесин өркүндөтүү. Ошто 6 декабрда куралга этиятсыз мамиле кылуудан улам чек арачы каза болду. Бул тууралуу чек ара кызматы кабарлайт. Алдын ала маалыматка ылайык, чек ара кызматынын Ош облус боюнча башкармалыгында кызмат өтөп жүргөн 2005 жылы туулган жоокер кокусунан АК-74 автоматынан өзүн өзү атып алган. Көрсөтүлгөн медициналык жардамга карабастан жоокер алган жараатынан улам мерт кеткен. Окуя болгон жерге келген дарыгерлер аскер кызматкеринин каза болгонун тастыкташты. Бул факты боюнча тиешелүү органдарга маалымат берилип, окуя болгон жерде иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Быйыл 12 марттан тарта Ысык Көлдү масштабтуу тазалоо иштери жүргүзүлдү. Бул тууралуу өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин башчысы Бообек Ачыкеев билдирди. Анын айтымында 9 айдын ичинде 200 метрден ашык тор жана 22 000 тоннадан ашык таштанды чыгарылды. Тазаланган жалпы аян 400 000 гектарды түздү. Кошумчалай кетсек, министр бул иш-чаралар президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен жасалганын белгиледи. Кыргызстандын халкы карылыктын босогосунда турат. Бул тууралуу улуттук статистикалык комитеттин баяндамасында айтылат. Бириккен улуттар уюмунун шкаласы боюнча, эгерде 65 жаштан жогорку курактагы адамдардын жалпы калктын үлүшү 4%дан төмөн болсо, анда мындай өлкөнүн халкы жаш деп эсептелет. 4%дан 7%га чейинки аралыкта болсо, халк карылыктын босогосунда турат. Ал эми 7%дан жогору болсо, улгайган халк деп саналат. Кыргызстанда акыркы 8 айдын ичинде 8,3 000 ашуун мас айдоочу УНА башкаруу укугунан ажыратылды. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы билдирет. Белгилей кетсек, үстүбүздөгү жылдын 8 мартынан тарта жол эрежесин одоно бузгандарга карата жоопкерчилик күчөтүлгөн. Анын ичинде мас абалында УНА башкаргандарга карата жоопкерчилик айып пул салуу эмес, бир жылдык мөөнөткө УНА башкаруу укугунан ажыратуу беренеси киргизилген. Маалымдалгандай, мас абалында УНА башкарган айдоочулардын саны 15%га, ал эми мас абалында УНА башкарып жол кырсыктарына кабылган айдоочулардын саны 26%га кыскарган. Элечек ЮНЕСКОнун маданий мурастар тизмесине катталды. Бул тууралуу Айгине маданий изилдөө борборуна маалымдашты. Билдирмеге караганда, демилгени Кийиз Дүйнө коомдук фондусунун жетекчиси Айдай Асангулова көтөрүп, уюмга билдирмени Айгине маданий изилдөө борбору калтырганы кошумчаланды. Буга чейин ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастарына Манас, Семетей, Сейтек эпикалык үчилтиги, кыргыз казак элине орто кайтыш өнөрү, Ала Кийиз менен Шырда Кыргызстан менен Казакстандын атынан боз үй даярдоо боюнча салттуу билим жана ыкмалары, катырма жупка, Нооруз майрамы, көк бөрү оюну, ошондой эле кыргыздардын ак калпагын жасоо өнөрү жана кийүү маданияты кирген.